23-сентябрь — Кыргыз Республиканын мамлекеттик тил күнү. Мындан туура 31 жыл мурун, тактап айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда Кыргыз СССРинин Жогорку Совети Кыргыз СССРинин мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамын кабыл алып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берген. Бул мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин Мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Саламатсыздарбы, Майлуу шаарынын тургундары! Кыргызстандын көз карандыгына карай жолубуздун башаты кыргыз тилибизди сактап калуу кыймылынан башталганы белгилүү. Мындан 31 жыл мурда бул кыймыл зор коомдук күчкө өсүп жетип, кыргыз тилинин мамлекеттик даражасын мыйзам түрүндө бекитүүгө жетишкен. Дал ошол мыйзам кабыл алынган 23-сентябрь күн мамлекеттик тил майрам катары жыл сайын белгилеп келе Демек, жалпыбыз, эң башкысы, эне тилибизге кызмат кылуу менен бирге элибизге ак санаган адал эмгек өтөрүбүздү терең түшүнөлү. Ар дайым кайсыл жерде болсок да, тилибизди барктап, баалап, кыргыз тилде сүйлөп, даңазалап жүрөлү. Мамлекеттин түгөлүгү түз болсун! Баарыңыздарды улуттук руханий майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Бир кылчайып тарых жолун карасак, тилим жатат нечен кылым карытып, көнөр бүгүн тилим менен сакталып келе жатат булак сымал агылып. Тилим бар Манас атам таштап кеткен, сүйлөсүн деп улуу жолун баштап кеткен. Өз өлкөңдө өз тилиңде сүйлөгүн деп, байдылда да кызыл тилде какшап кеткен. Тилим бар эбегейсиз чоң катмарда, тилим бар дүйнөгө бүт мактаарга. Өз тилимди бөлөктөргө сатам десе, сел болуп дарыядай шарт таарга. Тилим бар мактанып сүйлөгөнгө, тепселетпейм тилимди сүйбөгөнгө. Мен тилимди сүйүп келем, сүйө берем, сүйкөлтпөймүн тилимди сүйбөгөнгө. Тилим бар сатылбаган, сатпаган, тилим бар кээ бирлерге жакпаган. Тилиң бар, сен да сүйлө ушул тилде, тилиң бар, сен да ырда ушул тилде. Кыргыз тилим кыргыз үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан ала алган. Эң биринчи апа деген сөз чыгып, билесиңби, эне тил деп саналган. Кыргыз тилим өзүм сүйлөп үйрөнгөн, абалтадан ата бабам сүйлөгөн. Сен бар кезде мен тирүүмүн, мен бармын, сен жоголсоң, мен жоголом дүйнөдөн. Эч бир жерде мен кыргызмын дебесмин, ойлоп сенин тагдырыңа күйбөсмүн. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Баратабыз аманат артып алыс, тилиң барда, кыргызым, бар турабыз. Ушул бойдон өзгөрбөй кете берсек. Урпактарга кай тилди калтырабыз? Башкаларга тилиңди тебелетпе, башкалардын тамгасын себелетпе. Тилиң менен улутсуң, эстүү элим, жүрөгүңдү жат тилге эгелетпе.